2023 жыл Жалал-Абад облыстык клиникалык ооруканасы үчүн жемиштүү жылдардан болду десек болот. Анткени 6 ай аралыгында заманбап кошумча оорукана курулуп пайдаланууга берилүү алдында турат. Ага Жалал-Абад шаарын өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен 251 миллион сом каражат ажыратылган. Бүткөрүлгөн оорукана бардык заманбап шарты менен курулган. 2023 жылда Жалал-Абад областык клиникалык ооруканасында эң чоң жетишкендик ушул бизге 3 кабаттуу имарат курулуп, мынакей жакын күндөрдө ишке берилгени турат. Бул жерге биздин жасалма бөйрөк бөлүмү, 1-чи кабатта, 2-чи кабатта неврология бөлүмү, 3-чү кабатка терапия бөлүмү. Себеби алар азыркы турган бөлүмдөр иштеп аткан орду эскилиги жетип, жаңы имаратка муктаж болуп турганбыз. Мынакей мамлекеттин күчү менен ушундай жакшы имаратка жетишип, 2023 жылда ушундай жакшы имарат менен жаап турабыз. Ооруканаларды куруу жана капиталдык оңдоо иштеринен сырткары материалдык техникалык базасын чыңдоо боюнча да бир топ иштер аткарылды. Айталы оорукана бул жылы операция учурунда керектелүүчү аппарат жана рентген аппараттары менен камсыздалган. Мындай аракеттер калк саламаттыгына чоң жардамын тийгизе баштаган. Узап бара жаткан жылда саламаттыкты сактоо уюмдарында, мамлекеттик деңгээлде дарыканаларда уюштурулган. Мындай шарт облустук ооруканада да ачылды. Ал жерде калк үчүн дары-дармектер арзан баада сатылып, элдин капчыгына ыңгайлуулук жаратты. Себеби мына жерде аптекалар барсаң, бирөөсүндө 500 сом, бирөөндө 600 сом. Сразу адам сайын да кымбаттап турат. Кошуп тең болуп турат. Мен бул жерде аптекалар постоянно көрөм. Бирөөсүнө 450 алсаң, бирөө 480 алсын, 500 алсын. Ama mülkette yakışı da. Turuklu bağı olsun gerek bir yerde mi? Darıların gelu prosesi yakışı. Cumasına iki yoldan darı postupleniye bulup alıdağız. Pacientler özlerinin nemesine yarışılı alacak yakışı. Pacientleri kıyla bir aptekalardan arzan bulup alıdağız. Облыстык клиникалык оорукананын тез жардам бөлүмү бул жылы жаңы унаа менен да камсыздалды. Анда бейтаптар үчүн бардык шарттар жаралган. Айырмачылыктар өтө чоң. Өзүңүздөр көргөндөй бул жакта керектелүүчү бардык шаймандар бар. Детский, взрослый, мешогамбу депозит, мына кислородный баллондорубуз бар. Бардык нерселер жетиштүү, бардыгы бар. Бизде азыр 6 унабыз бар. 6 унанын 5-өсү жаңы. Элдин саламаттыгы социалдык экономикалык бакуаттуулук менен тыгыз байланышта экени айтпаса да белгилүү. Ошондуктан саламаттыкты сактоо системасын өнүктүрүү мамлекеттин приоритеттүү милдеттеринен болуп саналат. Жаңылай Болотбекова, Жанзак Нурдавлет уулу, Жалал-Абад шаары.